Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Чындыгында, илимсиз берешен Алланын алдында сараң жана көп ибадат кылуучу адамдан сүйкүмдүү», — деген экен. Ассаламу алейкум! Бүгүн 17-ноябрь 2023-жыл. Аалымдарыбыздын кызматынын себеби менен мамлекетибизге ыйман нуру жарыгын чачып, жакшы адамдар көбөйгөн сайын жакшы амалдар көбөйүп, адамдар арасында жоомарттык, адамгерчилик, бирин бирине жардам берүү деген сыпаттар барган сайын элибиздин кулк мүнөзүнө сиңип баратат, иншаллах. Берешендерибиз сомду сооп валютасына алмаштырып, өздөрүнүн акыретин гүлдөтүшүп, коомго болсо көп жакшы иштерди жасап жатышат. Бүгүн да жоомарттарыбызга ишенип баштаган мечитибиздин курулушу ушул деңгээлге келип жетип калды. Анда эмесе, мечитибиз жана мечитке берилип жаткан жардамдар тууралуу маалыматты мечитибиздин имамы Бахадыр ажы Калыбаевдин өз оозунан угалы. Алхамдулилла, баштаган иштерибиз акырынлап акырынлап бүтүп атат. Аллах Таалага эсепсиз шүкүрлөр, мактоолор болсун. Элге, журтка Аллах Тааладан акыреттен үмүт кылып эхсан кылгандарга Аллах Таала эхсандарын кабыл кылсын. Биз апта ичинде бир күн да тынган жокпуз. Мына Ысык Кол кылган, паровой кылган усталарга рахмат. Жума күнү дем алыш болсо, жума күнү да дем албай иштешти, бүтүрүп коелу деп аракет кылышты. Кечээ кеч саат шамдан кийин биз от жактык. Отту жагып, саат 11ден кийин анан көмүр салдык. Көмүр салып, оттор жагылып, кечээ түндө саат 12ден кийин кеттик биз. 12ге чейин ошол отторду көзөмөлдөп, усталар менен ушул жерде бирге болдук. Кудай кааласа, от жагылды, оттор бүттү. Бул эми мынау Ысык Колдуку бир эле күндө таасирин көрсөтпөйт экен, себеби түбүндөгү муздактардын баарын курутуп, анан чыкканга чейин бир канча убакыт болот экен. Анан өтө катуу жакканга да болбойт экен, себеби бетондор жарылып кетет экен. Ошондуктан отту мунусунда сал ылдыйраак болуп калды, анан кечээ жагып калдык. Эгерде бир эки күн мурун жакканыбызда дагы бүгүн таасирин көрмөкпүз да. Ошондуктан бүгүн ончолук таасир бербегени менен, бирок от азыр күйүп атат. Ушул мезгилде от жагылды. Паровойлорубуз бул канадагы ысыйт, буюрса, наркы канадагы ысыйт, экинчи этаждагы ысыйт, аялдар намаз окуй турган канадагы ысыйт, ал жактагы паровой болду. Анан мынау даарат ала турган канадагы жылыйт. Анан арт жакта дааватчылар жата турган 3,5ге 6 кылып бир комната салганбыз арт жака, ал дагы ысыйт, ага да койдук. Деги эле ушул ажатканадан башка баардык тарабы ысый турган кылып беришти. Бул эми азыр уста баккандар, уста иштеткендер билет мунун канча болуп кетиштигин. Бирок уста балдар Аллах Тааладан үмүт кылып, элдин дубасы деп болушунча арзан кылышка аракет кылышты. 90 000ге бүтүрүп беришти. Уста акысы 90 000 болду. Баардык каражаттарына биз алып берип турдук. Колдон келишинче бүтүрүшкө аракет кылып, иншалла, бүгүн ошол ишибиз бүттү. Анан наркы кана азыр бүтүп атат ремонттору. Наркы жумага чейин буюрса бүтүп калат деп атабыз. Наркы жумадан толук ал кана дагы ишке кирип калат. Биз мурунку жумада аябай адамдардын сусташып кеткендигин айтканбыз. Кийин жумадан кийин эле жандануу башталды. Жумадан кийин, ошол өткөн жумада Жаныш деген Мал аксакалдын уулу 10 000 рубль берди. Анан дагы бир инибиз майда акчаларын эсептеп эле берди да, 1000 сом ашыгыраак акча экен. Анан бир инибиз «Атым айтпаң» деди. «Мурункусунда дагы бир атым айтып койдуңуз» деп, менен ошо кыйла капа болду. 50 000 акча берди, 50 000. Анан дагы бирөө 2000 акча берди. Бул өткөн жумада берилген акчалар. Өткөн жумадагы расходубуздан 16 900гө карыз кылгандан кийин аны бердик. Майда чүйдалар алынганына 5000 сомдук дагы расход кылдык. 11 күнү Аматов Абдыганы 3000 сом акча берди. Биз мына эшик айнектерди койдурдук, андан 130 000ге эсептегенбиз. Андан биз 50 000 бергенбиз. Кечээ дагы 30 000 бердик. Ошо менен 80 000 бердик. Дагы 50 000 беребиз. Ошо менен үстүнкү этаждын эшик айнектери бүтөт. Анан Пайызов Андарбек деген 3000 сом берилиптир. Ошол өзү Россияда иштейт деп айтышты. Анан 82-жылкы балдар 13 000 алып келип беришти. Бул 14-үндөгү. 13 000 алып келип беришти. Анан биздин бир инибиздин кайнысы бар экен. Ошол фарзандуу болбой жүрөт дейт, бир 6 жыл болуп калыптыр. Ошого бир дуа кылып берсеңер деп 2000 сом акча бериптир. Анан Маматов Кубан аманат бирөө бергизип деп 1930 сом алып келип берди. Ал ошо рубль салган экен, ошону сом кылып алып келиптир. Анан Дышанов Ырыс деген акабыз 2000 сом акча берди. Бул 14-үндөгү. 16-сында Бураймен деген ажы эжебиз бар. Ошол пенсияман деп 10 000 бериптир. Биз өткөн сапарда айтканбыз, дагы бир ажы эне 10 000 берди деп. Ошол бул Бурайым ажы эне дагы кечээ 10 000 мына пенсияман өзүм пулуман деп берген. Анан Ырысбек уулу Оңолбек 2000 сом берип, 85-жылкыларда Россияда иштеп атканда 7600 сом бергизип. Анан Полот уулу Кубан деген бар, өзү кубаныч болсо керек. Ошол эжелери 10 000 сом акча чогултуп бергизиптир. Аялдардын активдүүлүгү жакшы. Анан мечиттин жамааты 4000 берди. 3500 булар берди. Өткөндө мага бирөө 500 берди. Ошо менен 4000 көмүр алайлы деп берди. Биз бүгүн көмүр төктүрдүк. 2 тонна 550 килограмм төктүрдүк. 12 000 сом акча болду. Жол кирасы менен. Бүгүн 98-жылкы балдар ошол печканын бүтүшүнө деп бир эки саныбыз бар дешип бир кой алып келип беришти. Андан кийин акчалай дагы алып келишиптир. 4000 акча экен. 4000 акчасы менен. Бул 98-де кылган экзамен. Анан интернетке жарыяланган кабар бар эле, марафон катарында жарыя болгон. Аны көпчүлүк көргөн болсо керек. Аны Адилет Арабажекан уулу Адилет тартып ошол таркатып аткан. Ошол интернеттен жарыя болуп, анан таркатылган кабардан маалымат алып, эксан кылгандардын акчасы 30 100 экен. Аны азыраак келип беришти. 30 100. Анан бир үнүбүздүн карындашы дуа талап экен, ошол турмуш жолу ачылып кетсе деп дуа талап экен, ал 500 сом эксан кылды. Анан талап Төлөн Асылбек Төлмеген уулу 2000 сом эксан кылды. Бул эксандар мына ушул бүгүнкү күндөгү болгон эксандар. Апта ичинде болгон эксандар ушул. Силердин кылган баардык эксаныңардын шарапаты Аллах Тааланын өзүнүн бизге актарылганы, ушунча иштерибиз бүтүп, анча мынча адамдын акылына келбей турган иштер болуп кетти быйыл. Аябай жакшы иштерди бүтүрүп алдык иншалла. Аллах Таала Кабыл кылсын ар бир кызмат кылгандар, усталар, жөн кылып келип кызмат кылып берип аткандар, эхсан кылгандар, баардыгына калыс бир дуа кылгыла. Амин. Аллах Таала баардык эхсан кылуучуларды, ошол интернеттен кабар угуп, ошондон дагы таасирленип, ушуга эхсан кылайын деп эхсан кылгандар, Аллах Таала баарынын эхсандарын кабыл кылсын. Уул талаптарга Аллах Таала казына гайбыдан узун өмүрлүү уулдарды ата кылсын. Кыз талаптарга Аллах Таала узун өмүрлүү, ыймандуу кыздарды ата кылсын. Фарзанд талаптарга Аллах Таала казына гайбыдан уулдарды, кыздарды ата кылсын. Аллах Таала бакыт ачылса деген уулдардын, кыздардын Аллах Таала бакыт жолдорун ачсын, келечектерин кең кылсын, жараткан ыймандуу жерлерден жуфтарды ата кылсын. Аллах Таала ушул мечитке кызмат кылган усталар, халыс кызмат кылып аткан ака укалар, Аллах Таала узун өмүр берсин, кең пейил берсин, кетпес дөөлөт берсин. Дүйнөдө кылган, Аллах Тааланын үйүнө кылган кызматтардын сыйлыктарын Аллах Таала дүйнөдө дагы, акыретте дагы эсепсиз кылып ата кылсын. اللهم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. الله Бастан эхсан кылып, өздөрү кыйналганына карабастан, мечитке тынбай жардам берип турган сафардагыларга бир халыс дуа кылгыла. Аллах Таала ошол сафарда халалдан рызык издеп жүргөн акаларыбыз, укаларыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз, жеңелерибиз, Аллах Таала баардыгынын сафарларын Аллах Таала бейкатар кылсын, тижараттарына, зырааттарына береке берсин. Сафарда Аллах Таала жаман көздөрдөн, жаман сөздөрдөн сактап, ыймансыздардын жамандыгынан сактап, сафардан сак саламат, курсанчылыктар менен аман эсен келишин Аллахым насип кылсын. Заманыбыз тынч болсун. Ар бир үй бүлөдө Аллахым жакшылыктарды ата кылсын. Мечитке жардамын аябаган инсандарга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз жана мечитке кылган жакшылыктарын Аллахым кабыл кылып, эселеп эселеп эки дүйнө тең жакшылыктар менен сүйүнсүн. Билбегендерге дагы бир ирет маалымат берип өтөйүн. Бул мечит Кара Суу району Жылкелди айылындагы мечитке кошумча болуп курулуп жатат. Биринчи кабаты жамаатыбыз жума жана айт намаздарда эл батпай жаткандыктан, чоң мечит менен бириктирилип, кышта кышкы жылуу намазкана болуп, ичинен эшик менен бөлүнгөн. Экинчи кабаты аялдар үчүн намазкана жана айылдагы жалпы каалоочу аялдар үчүн жумасына бир же эки күн фикх жана Куран үйрөнүү илимдерин окутуу үчүн сабактарды уюштуруу ниетибиз бар. Мечит жергиликтүү элдин жана башка региондогу мусулман бир туугандарыбыздын жардамы менен курулуп жатат. Азыркы учурда имаратыбызда бүт эле кемчиликтер бар. Мисалга алсак, экинчи кабатка чыгуучу тепкичибиз жана өрт коопсуздугу үчүн болгон тепкичтерибиз курула элек жана экинчи кабатыбыздын пол, потолок, шыбак жана отделка иштери дагы бүтө элек жана ошондой эле жай намаз жана люстраларыбыз да алына элек. Андан сырткары сырткы фасад иштери жана адамдар басуу үчүн брусчатка төшөө иштерибиз бар. Ошого көп түкүрсө көл болот дегендей, берешендерибизден дагы бир аз колдоо күтүп, бүгүн бир жумалык 20 сомдон башталган акыркы марафонубузду жарыялайбыз. Аллахтын жолуна бергениңизди эч качан аз деп санабаңыз, ал акыретте иншаллах сизге көп болуп кайтып келет. Ушул кайрылуубузду көргөндөн соң, Аллах берген ырыскыдан Аллах жолуна өзүңүздүн акыретиңиз үчүн 20 сом болсо да которуп коюңуз жана башкаларга да бул видеону жайылтып коюңуз деп сиздерден терең урматтоо менен өтүнүп кетебиз. Ал эми бул 9-ноябрдан 17-ноябрга чейинки мечитибизге интернет аркылуу уюштурулган видео марафонго салымын кошкон инсандардын тизмеси. Кудай буюрса, бир жумадан кийин мечитибиз тууралуу жыйынтыктоочу кубанычтуу маалыматты сиздерге видеоролик аркылуу бөлүшөбүз жана жакшылыгын аябаган инсандарыбыздын тизмесин көрсөтүп, марафонубузду аяктайбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.